Бисмиллахир Рахманир Рахим. Ассалату вассаламу алейка Расулуллах. Алхамдулиллах Раббил аламин. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Мына ушу Айбек инибиздин демилгеси менен мындай жабык типтеги футбол аянтчасы курулуп атат. Бул курулуш былтыр башталган. Мына, Кудайга шүгүр, бүтүп баратат, Кудай кааласа. Мына Айбек инибиз дагы Базар-Коргон районунун өзүбүздүн кулундардан, өзүбүздүн туугандардан. Мына ушул элибизге, журтубузга бир пайда болсун, эли журтубузга ушу жаштар көчөдө жүрбөстөн ушул жерге келип чогулуп ойноп, көңүл ачып, ушундай бир жакшы ниет максат менен ушул курулушту кылып атат. Бул жерде айтып кете турган нерсе: келечек жаштар үчүн, Кудай кааласа. Мына, Кудай кааласа, өзүбүзгө ушул спорт аянтчасы түшүп атат. Мындан биягына ушул ойнойбуз. Мына эми былтырдан бери ушундай демилгени көтөрүп, Айбек бар экен, мына көтөрүп, ушуларды бүтүрүп берип атат. Алла ыраазы болсун. Жаштар дагы бир ыраазы болуп атышат. Ушул жерде бүтүп калса, ушул жерге ойнойбуз деп атабыз эми, Кудай кааласа. Ушул эми жаштар, бир Жаңы Акман жаштардын атынан ыраазычылык билдиребиз. Баардыгы ыраазычылыгын айтып атышат. Мурда биздин көчө баягы сайдын чагылы менен төгүлүп, анча мынча чоң таштар бар болуп, машина жүргөнгө кыйналып эме болгон. Андан кийин ушу Айбек акеге рахмат, ушу көчөгө щебень төгүп койду, жолдор тегизделип калды. Ыйла жамгыр жааса, суусу түбүнөн сиңип кетет, ылай болбойт, куму бетине чыкпайт. Кыйла элге жакшы болуп калды, жашоо шарт жакшырып келатат. Рахмат ошо акеге, элдин кызматын кылып жүрө берсин. Бул жерде жаңы курулган участка болчу да. Бул жерде мынау теректер салбагочу бизге. Могу теректер менен алып барып салаңдатып, жерге түшүп, зым үзүлүп, эки ит өлүп калган алиги токко. Балдардан коркуп арыздана бергенден Айбек деген бар экен, келип бечара мына столбаларды куруп, былтыр мына жаңы столбаларды куруп, светтерди эки жака бөлө турган кылып жаркыратып койду деген. Светибиз лампочка жок эле, алиги фонарик жаккандай отурчу элек эч баланы көрбөстөн. Рахмат ошол балага. Мынау шпонкаларды төктүрдү. Көчөбүз эми шаар болсо, эми шаарга жетейин деп эле калды өзү негизи. Ошол балага рахмат, Айбекке. Эми дагы мери трансформатор куруп берем деп, ажы трансформатор куруп берсе, ошол баланын өмүрү узун болсун деп баарыбыз, эл журтубуз баарыбыз бата беребиз ошол балага. Мынакей, мен Карый айылынын тургуну Каленов Сүйүнбек. Мынакей, ушу мына Чомоев Айбек баланын биздин Кайрым айылына көп кызмат кылгандарын билемин. Биздин ол наркы көчөбүзгө щебенкаларды төгүп, столбаларды коюп берди. Элдердин баары бул жанагындай терек беректерден столба кылып алып, эптеп септеп отурат эле. Мынакей, столбаларды коюп, жакшынакай болуп, үйлөрү да жакшы болуп калды. Андан тышкары дагы көп жардамдарды берип атат. Айылдын элинде ичинде анча мынча оорулууларга мындай кылып финансовый жактан жардам бергендерин деле мынакей биз көрүп жүрөбүз. Дагы көп көп жакшылыктарды көрүп атат. Алла ыраазы болсун ушул балага. Эмне каалаган болсо, ошо максаттарына жетсин.